Пайғамбарымыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдан ә, хадис бар. Муттафақун алейхи Имам Бухари, Имам Муслим риwayat қылған. Ман тасаддақа биъдли тамратин мин касбин тайибин. Кімде кім бір құрмачалық өзінің адал кесіменен алып садақа қылса, ла яқбалуллаһу илля тайиб. Алла Таала адал кесіп менен садақа қылғандығы үшін ошоны ғана қабыл алады кимде ким кудай үчүн кайрымдуулук жасай турган болсо алла таала аны берекелүү кылып кабыл алат ал адамга эмне кылат береке берип коет ухут тоосундай жабал дегенден максат бул ухут тоосу ошо ухут тоосундай деп демек біз қандай ғана иштерди жасабайлы құдайдың разылығы үшін деп қана біне кылат экенбиз кайрымдуулук үчүн ушул эле маанисин толуктаган жогоркусуа муттафакун але имам бухари имам мусн кылган бир имам бухари имаммусла адисте келет тозок жарым курма болсо дагы кылып дейт садаканы жасасақ алла тааланын ырайымы асмандан жерден келе турган балээден кырсыктан біз не болот экенбиз сақ болот экенбиз ошондой эле пайгамбар мухаммад алейхи саламдын даг би хадиси бар фату бариде келген имам бухари имам муслим и алдыңкы колдон үстүңкү кол жакшы деп ошон үчүн дайыма алган кол эмес берген колдордон болгонго кудайдан эмне кылышыбыз керек тиленишибиз керек кээде алганга сүйүнүп коюп отура берет экенбиз эми балким муктаждыкка жараша кээде болып калат бұл дагы тағдырдың тамашасы деп ә, тагдырдан эч качан эмне кыла ал албайбыз качып кутула албайбыз ар кандай себеп менен кедейчилик менен ар кандай себеп менен, менен ар кандай себеп менен билим да сыналып калышыбыз мүмкін ошолорго эмне кылыш керек аула алып, тура кабыл алып туура ушол сынактардан өтүп кетишибиз керек бай адам байлыгы менен меніғы эмне кылыш керек қайырымдылық кылыш керек кедей болса ага чөгүп кетпей сабыр қылып адалдан еңбек қылып алдыға көздөй умтула беріш керек